Бүгүн 16-июль 2018-жыл. Мына биз ушундай көлдөргө баратабыз. Бул жерде келинчегим Оля, бул жерде байкем Кутубек. Мынакей, көлдөргө дагы бир сааттай жол калды. Ушинтип кетип баратабыз. Мынакей, тамак аш менен. Бул жакта мен, Медет Аманов. Смотрите, куда мы идем. Ай, блин, это называется вершина мира. Вот Оля, мой брат и я. Вот көлдөргө аз эле калдык. Мынакей, тоонун чокусундабыз. Мынакей, карагыла. Ой, блин, мынакей. Албетте, кыргыздын жерлери ушундай керемет. Мынакей, муну көлдөр деп коет. Ушундай бир жер, караңыздарчы. Өңүн караңыздарчы, өңү кандай. Мен Медет Аманов. Ушундай көлдөр жүрөбүз. Салып караңыздар. Бүгүн 2018-жыл 16-июль. Мына мен өзүм, Медет Аманов, ушинтип биздин Чүй районундагы Токмок шаарынын ичинде, Кегети деген коктун ичинде ушундай Көлтөр деген көл бар. Бул Көлтөр, көрдүңүздөрбү, өңү бир өзүнчө эле бир керемет. Мындай сууга, билбейм, даже дүйнө жүзүндө мындай жер жок болуш керек. Караңыздарчы, керемет, Кыргызстандын кереметин. Мына, керемет деп мына ушуну айт. Мына, караңыздар.